Саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер жана окуучулар! Кыргыз тили сабагын баштайбыз. Бүгүнкү сабакты Гарвард билим берүү тарбиялоо комплексинин экинчи класс окуучулары үчүн кыргыз тили мугалими мен, Суюнова Аида Абдыкаровна, өтүп бермекчимин. Анда эмесе, балдар, китеп дептерибизди даярдап, бүгүнкү видео сабагыбызды кунт коюп көрөбүз. Дептерибизге бүгүнкү числону жазып, теманы коебуз. Темабыз: Космос кичи району. Алгач биринчи көнүгүүдө берилген ырды көркөм окуп чыгабыз. О, мекен энем, жок экен сага тең, ар убакта ардактап сүйөмүн сени мен. Ырды кайталайбыз. О, мекен энем, жок экен сага тең, ар убакта ардактап сүйөмүн сени мен. Эми, балдар, төмөндөгү сөздөрдү окуп чыгабыз. Жок экен сага тең — нет тебе равных. Ар убакта ардактап — всегда почитаю, уважаю. Эми, балдар, дептерибизге экинчи көнүгүүнү жазабыз. Экинчи көнүгүүдө белгиленген сөздүн айтылышын жазгыла деп тапшырма берген. Мында бизге сүйөмүн деген сөздү транскрипциянын ичине алып, айтылышын жазып чыгабыз. Эгерде бул сөздүн айтылышын жазып чыккан болсоңор, төмөндөгү сөздөрдү жана сөз айкаштарын эске сактап калууга аракет кылабыз. О жөнүндө, өзүнүн — свой, эң биринчи курулган кичи району — построенные первые микрорайоны. Ар бир адамдын — у каждого человека, туулуп өскөн жери бар — есть дом, где он родился. Эми, балдар, үчүнчү көнүгүүдө берилген текстти окуп чыгабыз жана белгиленген сүйлөмдөрдү кыргыз тилине которобуз. О нашей родине. В большой стране у каждого человека есть небольшой уголок, деревня, улица, дом, где он родился. Родина начинается на пороге твоего дома. Она огромна и прекрасна, и у каждого она одна, как мать. Родина – мать своего народа. Мынакей, балдар, текстти окуп чыктык. Эми силер өз алдыңарча белгиленген сөздөрдү кыргыз тилине которуп жазып чыккыла. Эгерде, балдар, бул көнүгүүнү аткарып бүткөн болсоңор, төртүнчү көнүгүүдө берилген диалогду окуп чыгабыз. Мында Чыпалак бала менен Улукбектин диалогу берилген. Окуйбуз. Чыпалак бала: Улукбек, сен кайда жашайсың? Улукбек: Мен Космос кичи районунда жашаймын. Чыпалак бала: Демек, Космос сенин өз мекениң турбайбы? Улукбек: Ооба, Космос менин туулуп өскөн жерим. Мынакей, балдар, диалогду окуп чыктык. Эми силер да өз алдыңарча бешинчи көнүгүүдө берилген үлгү боюнча диалог түзгүлө деген тапшырманы аткарып, өз алдыңарча агаңар менен же болбосо эжеңер менен диалог түзгүлө. Мынакей, балдар, сүрөттө Космос кичи району берилген. Эми, балдар, алтынчы көнүгүүдө берилген аңгемени окуп чыгабыз. Алтынчы көнүгүүдө Космос кичи району жөнүндө аңгеме берилген. Ошол аңгемени окуп чыгабыз. Космос кичи району. Менин атым Улукбек. Мен чоң атам, чоң апам, атам, Апам менен Космосто жашайбыз. Космос — бул Бишкектин эң биринчи курулган кичи району. Ала Арча дарыясынын жанында жайгашкан. Ал жерде кабаттуу үйлөр көп. Биздин районубуз абдан тынч, таза жана кооз. Жайында абдан салкын, бак дарактар көп. Анда тыйын чычкандарды көрөсүң. Мынакей, балдар, биз Улукбектин аңгемесин окуп чыктык. Эми, балдар, силер да өз алдыңарча ушул аңгемени окуп чыгып, үй ишин белгилеп жазып алгыла. Үй иши: өзүңөр туулуп өскөн жериңер, айыл, шаарыңар жөнүндө чакан текст түзөсүңөр. Балдар, үй ишин белгилеп жазып алдыңарбы? Азаматсыңар. Анда эмесе мен силер менен коштошомун. Урматтуу ата энелер жана окуучулар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.